Бүгүнкү күндө кыргыз мамлекетинде ар бир жаранды ойлонтуруп түйшөлткөн маселе бул кыргыз мамлекетинин келечеги жана коомдук абал саясат болуп калды. Мен бүгүнкү күндө ушул саясат жөнүндө сүйлөшөйүн дедим. Бир гана саясат эмес, ошол саясаттагы экономика жана коомдогу абал, жаштарыбыздын абалы ушулар жөнүндө сүйлөшөйлү. Анда эмесе саясат деген сөзгө токтолсок, бүгүнкү күндө көбү айтышат, бул саясат сасык нерсе деп. Жок, мен ага кошула албайм. Чыныгы саясат бул мен үчүн ыйык нерсе деп эсептейм. Анткени чыныгы саясат деген убагында чыныгы саясатты Мухаммед пайгамбарыбыз жүргүзгөн, жакшы коом түзүүчүн убагында Манас атабыздын саясаты болгон, бул кыргыз каганатын түзүү боюнча. Ал эми бүгүнкү күндө көбүңөр капа болуп турган саясат деп, сасык деп айткан сөзүңөрдөгү саясат бул белгилүү бир топтун жеке кызыкчылыгынан түзүлгөн топ болуп эстелет да. Ошондуктан саясат деген ал кандай болуш керек? Биз 90-жылдарда эгемендүүлүктү алгандан кийин мамлекетибизде жумушсуздук менен азык түлүк жетишсиздигине күбө болдук. Ал маалда бир нанга элибиз очередке туруп талон менен алчу да. Ошондой очередтерде мен да туруп жүргөм. Менин таң калганым бүгүнкү күндө ошол жылдары бир дагы ата эне өзүнүн баласын дээрлик 90% элибиз мигрант катары акчанын артынан барып, биз ач калдык, ток калдык, бизге нан таап кел деп эч ким жакынын жөнөткөн эмес. Эмнегедир акыркы жылдары биздин мамлекетибиздин элибиз экономикалык абалы жакшырып барган сайын ошол көрүнүш күч алып барууда. Мисалы үчүн 9-классты бүтүп, 11-классты бүтүп барып ал жакта кырсыктаган жаштарды күндө көп учуратып калдык. Ушул нерселердин үстүнөн ойлонгондо адам акыры келип саясатка такалат экен. Эмнеге? Себеби биз мамлекеттүүлүктүн негизин түзө албай кыйналып калдык. Ал негизи бул ар бир эгемендүү мамлекеттин улуттун негизи бул улуттук бюджет болуп эстелет да, экономика болуп эстелет. Экономиканын өзөгү болгондо, экономика өз деңгээлинде өскөндө бүгүнкү күндө Кыргызстанда ар бир жаран жумуш менен камсыз болуп калмак жана биз ошого аракет кылышыбыз керек. Айтканы мындай да, бүгүнкү күндө жер жерлерде, шаарларда фонтан курулуптур, эстелик курулуптур деп мактанабыз да. А бирок ар бир үйдөн, экиден, үчтөн жердештерибиз чет мамлекетке мигрант болуп кетүүдө. Ойлонуп каласың да, кыргыз мамлекети мигрант чыгара турган заводко айландык бүгүнкү күндө депчи. Биз кандай жолго барышыбыз керек эле? Биз бүгүн да кеч эмес. Жумуш, ар бир каражатты өлкөдөгү эстелик менен фонтан куруу убактысы келет, бирок Кыргызстандагы экономикалык абал андай эмес бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө бизге, мамлекетибизге бул ири өлчөмдөгү бат пайдаланып келүүчү өндүрүштөрдү куруунун үстүндө иштешибиз керек. Чет мамлекеттердин очогон миллион долларларды карызга алгандан кийин аны эптеп жол куруп же кандайдыр бир той өткөзүп коюп токтотуп койбостон, ошол келген акчаны ушу өзүңөрдүн жеке бизнесиңерди өнүктүргөндөй саясатчылар өнүктүргөнүңөздө бүгүнкү күндө кыргыз мамлекети Түштүк Кореяга дээрлик жетейин деп калсак керек эле. Эмнеге мен таң калганым? Мамлекетибиздин өндүрүшү талкаланып, айыл чарбасы дээрлик кыйналып турган кезде ошол экономиканы көтөрөм деген адамдардын жашаган үйү, минген автоунаасын көрсөңүздөр, бул кишилер иштеген кесибин абдан өнүктүрүшсө керек деп ойлойсуздар да. А бирок тескерисинче болуп жатпайбы? Жок дегенде мамлекетти өнүктүрүп коюп ошондой жашасаңыздар, жалпы эл эле силерге бата бермек да бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө саясатчыларга талап коюшту да билбейбиз да. Шайлоодо элибиз биз кандай кылабыз? Же бир саясатчыны жамандап койсок, жамандап жатып алабыз, же мактап коебуз дагы, эки жакшы менен жаман деп өзүбүздүн оюбуздан чыгарган саясаттын ортосунда бөлүнөбүз. Жок, суроо бергенде туура бериңиздер. Саясатчылар келгенде, ар бир шайлоо келгенде кыргыз мамлекетинин келечегин бурууга Кудай болобу, Аллах таалак жөнөтөт, мамлекет мыйзам түрүндө силерге укук берет, жакшы жака бурулгула, жакшы экономикалык өнүгүүгө жол бергиле деп, ошондо силерде суроо жаралыш керек. Ким жакшы сүйлөгөн, ким чындыкты сүйлөгөн эмес, ким мамлекетке өндүрүш куруп берем деп сунуш берген болчу, кимдин программасы реалдуу түрдө азыркы коомдогу акыбалда
өнүгүүгө алып бара алат. Ошолорду таразага салып, ошолорду суранышыңар керек. Ар бир айылга келсе, мага кран чыгарып бер, мага көчө куруп бер, остановка куруп бер деген маселе болбош керек. Биздин Кыргызстандын жарандары, ар бир кыргыз чет элде жүрүп мигрант болбой, өзүбүздүн мамлекетибизде жашоого укугу бар. Биз кыргыз болуп жаралып, өзүбүздүн мамлекетибизде экономикабыз болуп, өндүрүшүбүз болуп жашасак болбойбу? Андай укук бизге берилген эмеспи? Кен байлыктарыбыз толтура. Чаткал районуна барсаңыздар, абдан көп кен байлыктар бар. Алтындар казылып жатат. Мына кумтөрүбүз бар. Кадам жайда сурма кенибиз бар. Көмүрлөрүбүз бар. Ысык көл берметибиз бар. Гестерибиз бар. Суу ресурсу бизде абдан көп. Мындайча айтканда биз кен байлык катылган сандыктын үстүндө жашап атабыз. Анан кембагал жашап атабыз да. Бул эң өкүнүчтүү көрүнүш. Буну жакшы жака өзгөртүүгө жаштар менен ушул мамлекетибиздин ар бир шайлоодо тандоосу деп эсептейм. Ошон үчүн баардыгыңыздарды чакырып кетет элем. Жакшы адамдарды, келечекке болгон жакшы программасы бар адамдарды шайлаңыздар. Анан ар шайлоо болгон сайын ойлондум да, бул мамлекетке бул адам келсе жакшы боло беле, бул адам келсе шайлай берек деп. Жок, бирок бүгүнкү күндө ар түрдүү тоскоолдуктар болот. Шайлоо болгондо. Дагы эле таза адам келишине абдан көп тоскоолдуктар бар да. Ошондуктан азыркы бар нерсе жөнүндө сүйлөшөйүн. Бизде эмне бар? Бизде 120 депутат бар. Мамлекетибиз, экономикабыз абдан жакыр. Анан шайлоочуларыбыз бар. Бул шайлоочулар шайлоодо кантип шайлаганын мен айтпасам деле силер билесиздер. Бирок биздин Кыргызстаныбыз мекендештерибиз ушулар дагы. Булар деле биз элбиз. Экөөнүн кандай жол тапсак болот деп ойлонуп көрдүм да. Биз бүгүнкү күндө депутаттардын санын кескин өстүрүшүбүз керек экен. 600 депутат кылып, бирок айлыгын 30,000 сом кылып туруп, депутаттардын жардамчысын алып, алардын шопурун алып койсок, 600 депутат келгенден кийин парламентке 600 депутат бири бири менен кайсыл бир кадр маселесинде тил табыш абдан кыйын болот. Эгерде өкмөт башчы же кандайдыр бир губернатор же мэр туура эмес иштеген күнү, ошол күнү 600 депутат ачык айтып чыгып, ал депутаттарды сатып алуу да мүмкүн эмес болот. Анткени абдан татаал болот. 600 адамдын бир жерден ою чыгышты. Анан элестетип көргүлө, 600 депутат парламентке келип, өкмөт башчысын шайлай албай тарап кетсе, кайра шайлоо коюлат 3 жолу тапкандан кийин. Ошентип 2 жолу шайлоо болгондон кийин жогорку кеңеш байманаттардын бир жасы боло албай калат. Ал жерге жалаң мекенчил адамдар болот. 600 адам болгондон кийин биздин Каркыра өзөнгү кууштай жерлерибизди сактап калууга болгон бир кадам ташталатпы деген идея. 600 депутат болгондон кийин биздин АКСК да абдан жеңил болмок деп ойлойм да. Себеби бүгүнкү күндө кандай? Бүгүнкү күндө 120 депутат иштебей атат эмес. Алардын иштеп ошолордун туура эмес тандыган кадрларынын запкысын мамлекетибиз көрүп жатат. Алардын арасында биз эл көрүп жатабыз. Эгерде 600 депутат кыла турган болсок, ошондой жаман көрүнүштөр кескин түрдө азайып баштамак да, кесипкөй адамдар келмек кызматтарга. Чет мамлекетте көргөндөй өкмөт башчы бир туура эмес кадам кылса, 600 депутаттын тилин таап аларга актанганына аракет кылбай, өз каалоосу менен арыз жазып кеткендерге күбө болмокпуз. Жогорку кеңеш бир жа эмес, мамлекеттик улуттук стратегияларды ойлоп табуучу институтка айланмак. Булардын баардыгы эгерде жакшы коом болуп, келечекте жаштарыбыз жакшы жака ой турган болсок, сөзсүз түрдө Кыргызстан келечеги өнүгөт деп ойлойм. Эң бүгүнкү күндө жаштарыбыз суусап турган кези бул билим. Билим берүү системасында дагы абдан көп өзгөртүүлөр кылышыбыз керек. Мисалы үчүн билим берүү жөнүндө бирөө сын айтып койсо эле аны бир кеңешчи кылып кое койгонда бул туура эмес. Кесипкөй билим берүү жагын өстүрө турган болсок, биз сөзсүз түрдө экономикабыз өнүгөт. Экономиканы өнүктүрүштүн негизги баскычы катары Кыргызстанда. Бул мындай да, мисалы үчүн Бразилияда жалаң футболисттер көп чыгат дагы, дүйнө жүзүндө футболисттер көп ойнойт да. Өзбектерди билесиздер, кошунабызды. Алар дыйкан чарбасына тамак ашты жакшы чыгарат. Булар ал эми кыргыздардын экономиканы өнүктүрө турган баскычы бул мал чарбасы деп ойлойм да. Мал чарбасына биз көңүл бура турган болсок,
бүгүнкү күндө мал чарбасын өндүрө турган болсок, Кыргызстандын экологиялык жактан таза эттерди экспорт кылып чыгара турган болсок, биз Кыргызстандын экономикасынын мындайча негизги өзөгүн дагы түзүп калмак бүгүнкү күндө. Ал кандай болот? Ал үчүн жайыт саясатын жүргүзүш керек. Жайыт саясатын бул бир эле райондо же областта жүргүзүүгө мүмкүн эмес. Ал үчүн райондор аралык, шаарлар аралык ортосунда келишимдер болуш керек да. 2 жыл биздин жайлоодогу койчумандар, ушу малчылар силердин жайытыңарда жайыттап турушсун, биздин жайыт 2 жыл эс алсын деп. Бүгүнкү күндө көп коркунуч бар мына жайыттар боюнчачы. Туура эмес пайдаланып атканыбыз. Жыл сайын жайыттарды пайдалана берип, ал жерде көп өсүмдүктөр жоголуу коркунуч астында турат. Ошондой жактан мисалы үчүн мал чарбасынын алдын алып көп жетишкендерди жеткизсек болот. Айыл чарбасында мисалы үчүн айыл чарба министрлигинин колунда абдан көп жакшы возможностьтор бар мындайча айтканда. Ал кандай? Бизде түштүктө коконгилерс, алма, өрүктөр бар. Алар чет мамлекетте абдан кымбат турат. Таласта фасоль бар. Министрлерге эмне тоскоолдук кылат чет мамлекетте жакшы рынокко чыгууга? Эч нерсе тоскоол кылбайт. Ал жерге жөнөкөй турист болуп барып эле жакшы базарда кымбат баалуу, мисалы үчүн Англияда же Россиянын бир шаарында биздин товар, биздин алма простой 700-800 сом килограмм же 200 рубль болуп турган болсо, сүйлөшүп анан элчиликке кайрылып дыйкандар менен ошолордун ортосунда биздин товарды бере турган мүмкүнчүлүк түзүү бар колунда. Бирок эмнегедир аны кылбайт. Бүгүнкү күндө биз кантип жашап жатабыз? Биз жеп аткан азык түлүк заттар дээрлик чет мамлекеттики. Унубуз Казакстандан келет, майыбыз Казакстандан келет, жашылча жемиштер Өзбекстандан келет. Мындайча айтканда Кыргызстанда айыл чарба аксап жатат. Ошондуктан ар бир Кыргызстан жаранынан анан ушул чоңдорубуздан дагы мындай өтүнүп суранып кетчү нерсе, дайыма шайлоолордо туура жакты, туура багыттарды шайлаганы, тандаганы аракет кылыңыздар. Thank you.